Кана, балакайлар, оюнга тойдуңарбы? Жок, ата, дагы бир аз ойноп туралыкчы. Ай, болду эми, ойнодуңар. Оюнчуңарды тигиндей жыйып коюп, эртеңки сабагыңарга даярдангыла. Жок, ата, дагы бир аз ойноп туралычы. Сабагыбызды анан жазып коебуз. Балдарым, андай болбойт да, сабакты окуш керек. Билимдүү болбосоңор, жанагы казандай болуп, бош казандай болуп, силерден дүң дүң деген гана үн чыгып калат. Ата, аны кандай түшүнсө болот? Мисалы, билимдүү болуп, жакшы окусаңар, тигил же бул аймактагылар силерди эч качан алдай албайт, анткени силер чындыкты билесиңер да. А эгерде билимсиз болсоңор, силердин бош казаныңарга көптөгөн керексиз таштандылар ыргытылат. Ошол таштандыларды өмүр бою көтөрүп жүрүүгө туура келет. Ошондуктан жакшы окугула, билимдүү болгула, илимий билимиңерди казаныңарга толтургула. Түшүндүңөрбү? Ооба. Алтындарым, дагы.